Кутмандуу күн, урматтуу кесиптештер! Бизде азыр бул жерде ChatGPT, Google Chrome аркылуу кирип жатабыз. Эми сиздерге сонун жаңылык боюнча бөлүшө кетейин. Бул жерде сиздин Wordуңузда дагы өзү ChatGPT ачыла тургандай болуп калды. ChatGPT бизди таң калтырып бүткөн жок. Бул жерде сиз өзүңүздүн кадимки эле Microsoft Word программасын ачкан кезде ушул жеринде мынакей ChatGPT for Microsoft Word деген кнопка ачылды. Бул кнопка менен бассаңыздар, сиздерге кадимки ChatGPT ачылат. Бул жерде өзүңүздүн сурагыңызды жазсаңыз, ошол суроого жооп берет. Мисалы үчүн, мага 9-майга башталгыч класс үчүн класстык саат или тарбиялык саат деп айтылат тарбиялык сааттын темасы, сааттын планын түзүп бер деп жаза турган болсоңуз, 45 минутага ылайыктуу кыргыз тилдүү балдар үчүн каалагандай промпт жазсаңыздар болот. И ылдыйына түшүп, Go деген кнопканы баса турган болсоңуздар, сиздерде автоматтык түрдө ChatGPT Wordко түшүрүп берет. Эми сиз Google Chromeго барып же болбосо интернет кандайдыр бир поисковиктер менен иштей турган, иштеп убара болбойсуз. Автоматтык түрдө сизге ушул жерге ChatGPT сүрөт эмесин, планын жазып берет. Эми бул жерде биз тарыхый маалыматка, мисалы үчүн, мынакей могул тарыхый маалыматка копировать этип эле бул жерге кое беребиз. Мынакей, сиздерге иштөө оңой болуп калды. Эрдиги жөнүндө кенен маалымат бер. Кайра эле кылабыз дагы, поиск кылабыз и автоматтык түрдө кайра коюп коебуз. Көрдүңүздөрбү, мен даже бул жерге копировать эткен жокмун, белгилеп койгон жерге өзү толук маалымат берди. Кийинкисин ушул жерди белгилей турган болсок, ушул жерди белгилеп кое турган болсок, бизге кайрадан бул жерге маалымат толуктап берет. Кандай сонун! Мен эме толук эме промпт жазбай коюп турум. Кененирээк кенен маалымат бер десек, карап турсаңыздар, автоматтык түрдө бизге бул жерге маалыматты кошуп берет. Көрдүңүздөр мынакей, бул жерге дагы бир лайфхак. Мисалы үчүн, жакшы идеялардан бер. Деп туруп, анан поисковикти басып коебуз. Мынакей, сиздерге маалыматты толуктап бере берет. Эми бул жерге дагы маалыматтарды кошсоңуздар болот. Өзүңүздөрдүн планыңыз менен жазып кете бересиздер. Сиздер менен, биз менен биргеликте болуңуздар. Ар дайым бизден алган билимиңиздер керегиңиздерге жарасын.